Алла дедикпи, Кудай дедикпи, Бог дедикпи, Теңир дедикпи, Кудай арбак дедикпи, колдосун дедик, Кудай буйругандай болот дедик, Кудай тагдырга ушуну жазганда деп келгенбиз. А бирок ушу аалам сырын эч качан бүгүнкү күнгө чейин аалам өзү сырын ачкан эмес. Аалам бир кереметин адамзатка ыйгарган эмес. Ааламдын ордун адам аткарган эмес, мындай толук кандуу. Ошо батасы мененби, назары мененби мынчалык керемет иштеген эмес. Бирөө жамгыр жаадырыптыр десе, ал биз үчүн жомок катары гана болгон. Азыр болсо бул кадыресе эле иш болуп калды. Мына ошо аалам сырын ачканда, аалам сырына улуулукту түшүнгөн Арыстан Алай мына табиатты башкарып коюп атпайбы? Техника менен, современный техника менен тактаган 20-сынан баштап жамгыр жаайт, карга айланат деген кана ал погода. Көрдүңүзбү? Ошо Кудай кудуретине жеткен адам, Теңирге теңдешсиз энергияга ээ болгон адамдын каалоосун табият аткарып калат. Же болбосо ошол адамга табият кул болот дегени мына далили ошол. Ошентип аалам бүгүнкү күнгө чейин сырын ачкан эмес. Ааламды биз ойлогонбуз ушу бир эле Аллах бар деп, же бир ошол о дүйнө бу дүйнө бар деп, анын кереметтерин, анын сырларын, ал аалам, чексиз аалам эмнеден жаралганын, алардын каалоосун, аякта канча дүйнө бар, бейиш дүйнө, жаннат дүйнө көрдө эмес эле көктө экенин билбей келгенбиз. Арбак менен арбайдын айырмасын билбей келгенбиз. Арбай жашоо менен мо энергия менен чоң энергиянын, же аалам менен чоң ааламдын энергиясын сырын билбей келгенбиз. Мына эки дүйнө биригет деген ушул, эки дүйнө биригет. Көрүнө дүйнө, көмүскө дүйнө биригет деп. Мына ошентип кыргыз элинин жан дүйнөсү ааламга жарактуу, жөнөкөй, касиеттүү болгондуктан касиеттүү доордун, кылымдын десек кылым эми 80 жылдан бүтүп калат да, 21 кылым. Бул түбөлүктүү жашоо болгондон кийин бул өзү касиеттүү доор, касиеттүү кылым, касиеттүү доор, касиеттүү миңдеген жылдар, энергиялуу миңдеген жылдар астыда биздин. Мунун өзгөчөлүгү адамдын ошо ааламга айланаарын, адам ошол ак карадан чыгып көккө айланып гана ордун аткараарын, кызмат кылаарын, эгер аны кылбаса улуу күчтөр жазалаарын мына кыргызга